Мен Үсөнова Хадия, 6 Б классынын окуучусу. Өзүмдүн автордук чыгармам «Кыргызымдын каада салты». Ак мөңгүлүү, мал киндиктүү, берекелүү жерим бар. Ошол жерде салт саналуу, үрп адаттуу кыргыз деген элим бар. Ак калпагы башында ак сакалдуу аталар абал-атадан мурас кылып айтып келген санжыра, ак элечек, мээрим төккөн энелер адеп ахлак, нарктуу салтка үндөгөн. Ошондуктан улуу журттун рухий жүзү гүлдөгөн. Төрөлгөндө ымыркай, оозандырган сары май, сүйүнчүлөп ат коюп, жентек берген. Бешик тойдун артынан тушоо кесүү нарк экен. Мал энчилеп бата берүү эзелтен кыргыз салт экен. Эр жеткенде ошол бала куда түшүп, сөйкө салуу, кыз узатып, келин алуу, тойлук кылып коноктозуу, түркүн түрлүү оюн зоогу. Карыялар төрдүн көркү, олтурушат тизиле, кулак төшөп комузчунун кол ойноткон. Эр жигиттер улак тартып, эремиши жорго салыш, анан дагы аркан тартып, деги койчу ат үстүндө оюн салып. Кылактаган кыз келини келип калды жоолук салмай кезеги, сакек салмай, беш таш ойно, селкинчек деп обон созо. Айта берсек, түгөнбөйт го. Кыргызымдын каадасы, үрп адаты эң негизи бек сактайлы, урматтайлы. Ата баба бизге берген баардык ыйык наркты, салтты.